Португалиялык футболчу Ювентус клубунун чабуулчусу Криштиану Роналду сүйүктүүсү Жоржино Родригестен колун сурады. Бул тууралуу британдык The Mirror басылмасы жар салды. Маалыматка ылайык, атактуу футболчу дүйнөнүн кызгандырган бойдогу болуудан кутулганы турат. Криштиану Роналду сүйүктүүсү испаниялык модель Жоржино Родригестен колун сурады. Жоржино Родригес бул сунушка макулдугун берип, үлпөт көйнүгүн издей баштаган. Роналдунун үй бүлө күтүүгө даяр экендиги, Орусияда өткөн дүйнө чемпионатынан кийин жалпыга маалымдоо каражаттары байма-бай жазылып келатат. Эсиңиздерге сала кетсек, 2017 жылы 12 ноябрда Родригес футболчуга кыз төрөп берип, ага Алана Мартина деген ат коюшкан. Ал эми 33 жаштагы Криштиану Роналдунун буга чейин карын энелерден төрөлгөн 3 баласы бар. Алар 7 жаштагы Криштиану кечүүсү жана былтыркы жылы июнда төрөлгөн негиздер Эва жана Матео бар. Булак заман кейче.